Ушунун баарын сага даярдасаң, ушинте бересиңби? Жөн эле чыгып койчу. Условияларды аткарам дебедимби, чыгып койчу эми. Мейли, ушул акыркы жолу. Хоп, давай. Даярсыңбы? Даяр. Кыскасы, сен экөөбүз мындан ары продюсер чогуу иштешпей эле коелу, өз алдымча иштеп көрөйүн деп ойлоп атам. Больницага алып барыш керек сени. Эй, барбайм больницага. Сен шок болуп атасың, брат, шок болуп атасың сен. Сен шок болуп атасың, эй. Сүйгөн менен пайда жок деген сен ырдагансың, э? Ооба, ошолор, бирок обону башкача. Эй, мен сага чейинчи Нурлан Насип менен иштешкем. Мага ишенсең, мен сени бир заматта жылдыз кылып коем. Элдин баарычы «Нурмат Садыров, Нурмат Садыров, Нурмат Садыров» дегендей кылып коем мен, батыр. Сенде менден башка вариант жок, токеш. Иштешелик. Эй, таанышың болсо таңкасың, таанышың жок болсо маңкасың деген уктуң беле? Жөн эле эмес, хитр керек болот. Эми акчасын берсеңер, түнү менен отуруп, эртең мененки даярдап коем. Мага демек, мындай жаңы террор көмөкчү болсун, 200 доллар болуп. Мынакей, бул жерде 2600. Сенин ырларыңдычы угуп эле тааныбайт элдер. Ушу сенин кебетеңенен да таайын. Ошон үчүн сенин бетиңе ремонт керек. Оозуңа укол сайып дулдуйтуп койсо, оозу вообще сонун болуп, суп-сулжуйт болот. Азыр ушундай ооздор, дулдуйган ооздор мода болуп атпайбы. Айша апа, сизге сөз берем. Нурматка мен сөзсүз жакшы кыз таап берем. Чын элеби? Калп айтмак эмес, чып чын сизге. Мына, кызыл точка, мынакей. Калп айтпайм, кара түндө. Деги, сага кандай кыздар жагат? Айтчы. Таап берейин сага жаккан кыздарга. Бүгүн консерваторияга барсам, бир кыз скрипка ойноп отуруптур да. Ал эмне болгон кыз экен ал? Табышмактуу кыз экен. Ал кызды карап отуруп, ага арнап бир жаздым. Опа. Табышмаксыңдуу, таанышсак сулуу, тилегим жалгыз. Ал кыз сулуу перидей, аны менен бирге жүрүүдөн эринбей, жүрөгүмдүн бөлүгүндө көрүм теңиндей. Бир болобуз айрылууга биз жеңилбей, биздин сүйүү дайым ысык. Биз экөөбүз бирге билип жайгышы, белинен кармап жан дүйнөмө жакын кызы, жыпар жыттуу жүрөгүмдүн айгышы, айгышы. Сага махабатым белек, өмүрүм сага берем. Мага сылык сөзүң менен нурлуу көзүң берек. Көңүлүмдүн ачкычын ал, алыс катып терең. Сен үчүн мен дүйнөдөгү боз гүлдөрдү терем. Мен сени биринчи жолу көргөндө, экинчи жолу көргөндөй болгом. Анткени мен сени точно көргөм деп турупчу. Колунан өп койсоңчу, ал кыз сени сразу сүйүп калат.